Абайлаңыз, Кыргызстанда жаш балдар арасында сасык тумоо күч алып жатат. Биз азыр учурда Ош облустук балдар ооруканасында турабыз. Өзүңүздөр көрүп тургандай, мында бейтаптардын саны көп, аны менен катар кезек күтүүлөр дагы орун алып жатат. Грипп болуп атат. Температура кечээ дагы келип кеткен биз. Температура 39'dan түшпөй атат. Анан бүгүн эрте менен мурду канап келсек, ушу актан арыйнен барбыз. Ко билбейм эми аягына барабыз, уяк барсаң очур. Азыр келсек дагы места жок деп ызычы болот. Өчүрүп талай десек 60-чы өчүрткөн. Азыр жарым саат алдын эле сыдырый кармап направление менен келдик да өзүбүздүн поликлиникага. Келсек өчүрүп талгыла деп 60-чы 65-чы өчүрүп болот. Абсолютно кете турган биз поликлиника эмес карындашым, ошону айтып атам. Жаткызбайт, аз бала көп дегенде мен консультация алып келсем да болобу деп мен өзүм ушуну сурандым. Негизи эле бардак. Постоянно мен 3 баламды тең алып келем. Атаңа бар, энеңе бар. Сенен башкаларга жакшы болот. Мен эле эмес, бардыгы эле ошол безилдешет, байке. Бардыгы эле ошондой безилдешет. Мен азыр эми бүгүн келдим, азыр келдим. Булар обследование кылып көрүш керек, болбосо бизге жөнөтүш керек. Больница резина эмес да. Өзүңөр туура түшүнгүлөр. Бейтаптардын узун кезегине айланган Ош облустук балдар ооруканасындагы ак халатчандар күнүнө 200'дөн ашуун тумоологон жаш балдарды кабыл алышууда. Ноябрь айынын аягынан тарта жаш балдар арасында курч кармаган вирустук респиратордук инфекциялар кескин көбөйгөн. Мындан улам ооруканага бейтаптар батпай, орундардын жетишсиздиги негизги көйгөй болууда. Башка бөлүмдөрдү бошотуп, бирден палата бошотуп, ошол жака бөлүп жаткырып койгонбуз азыр. Анан түнү аябай көп кайрылып атышат. Мына первичка деп коебуз поликлиникаларга. Эч ким барбай атат. Бардыгы күтүп туруп, караңгы киргенден кийин бизге келип атат. Бизге аябай көп түнү, кечээ күнү мисалы үчүн, кечээ күндүзү түнү биригип 280 бала кайрылды. Бул 280 баланы карашка мүмкүн эмес. Пагод өзгөрүп аткандыгына байланыштуу ойурбу көбөйдү. Ойурбу көбөйгөндө атене дагы ойлонуш керек, балдарды эшикке көп алып чыкпаш керек. Ушундай эле абал Ош шаардык балдар жугуштуу оорулар стационарында да орун алып жатат. Оорукана 180 бейтапка ылайыкташкан болсо, анда бүгүнкү күндө 257 бала дарыланууда. Көпчүлүк учурда бейтаптар үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна кайрылбастан түз ооруканага келишет. Мындай жагдай узун кезекте пайда кылууда дешет адистер. Биз бүт гана шаардыктар жаткырып атабыз азыр. Анан взрослый мынау орун жетпегенден азыр аз оорулар көбөйгөндө мынау взрослый инфекциянын 60 койкасын детствого өткөрүп азыр перетурбация кылып взрослыйда азыраак да ооругандар балдар көп болуп атат. Ошонун койкасына бүт жана балдарды жаткырып атабыз да мына азыр бүт мына бокста балдар жатат бар жагы күнүгө 130'dan 150'ye çeyin oru kabul alıp atabız. Konsultasyon kılıp atabız. Oşonun 50-60'ı jatıp atat bir sutkada. 100'den aşığın jönle keñeş berip, görüp, nazначение кылып кетирип атабыз. Күз кыш айларында сасык тумоо жана өпкөгө суук тийүү күчөп, жугуштуу ооруларды жуктуруп алгандардын саны артат. Дарыгерлердин айтымында бейтаптар көпчүлүк учурда оору өтүшүп кеткенден кийин гана ооруканага кайрылышат. Мында дарыланып жаткан Чыныгүл Кылымшаева 4 жаштагы небереси тумоолоп бейтапканага кайрылган. Температура болуп түн мененчи. Аны эртең алып келсек эле көрөлү сыра жаткырышты, кайта бүгүн карайлык депчи. Азыр эми жакшы, мына температурабыз түшүп, температурабыз уктап калды. Балдар арасында сасык тумоо менен курч респиратордук вирустук инфекциянын өсүшүнө акыркы учурда аба ырайынын кескин өзгөрүшү да себеп болууда. Балдардагы жана чоңдордогу сасык тумоонун алдын алуу үчүн дарыгерлер гигиеналык эрежелерди сактоону, бетқап кийип жүрүүнү, эл көп чогулган жерлерге барбай сасык тумоого каршы эмдөөнү сунуштайт. Алмагүл Эркебай кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.